Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 октябрь 2025 жыл, кечки курстарды чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Бул эмнеси? Бат эле рубль ылдыйлап кетиптир. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль сатып алуу 1,06, сатуу 1,066 экен. Тенге 0,159, лира 2 сом, фунт 116 сом, юань 12 сом 40 тыйын. Кечки курстар ушундай, достор. Түштөн кийин түшүп кетти, достор. Эч капаланбайбыз, бул деген өзгөрүп турат экен. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,06. Бул обменканы көрсөтүп коелучу. Мынакей, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,057 экен. Бул жагында, туугандар, аябай төмөн. Эки обменканы бир көрүңүздөр, туугандар. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,06, лира 1,90, юань 12 сом 20 тыйын. Бул обменкада дагы ошондой көрүнүш: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 1,06 тыйын. Кечки курстар мына ушундай болуп жатат, достор. Бишкек шаары, Моссоветтен көрүп жатасыздар. Бул Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,06, тенге 0,158, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 114 сом, лира 2 сом. Туугандар, Тыйын Групп деген обменкада, Москва жагында, Москва көчөсүндө, туугандар, мынакей, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль бул жерде 1,061, тенге 0,16 тыйын, лира 1,90, юань 12 сом. Бүгүн күнгө жума, жуманын аягы, ошон үчүн түшүп кетти окшойт, туугандар. Ой, пикир, комментарий жазыңыздар.